Ассалам алейкум, жамаат! Сиздер менен Корея маалымат Дос Ютуб каналы, атым Данияр. Бул кыскача видео, бир мүнөткө жеткизбейбиз. Бонго, 2018, 11-ай, алты ступка механика, 2.5 турбо дизель, 57 000 пробеги менен. Машина полный родной, рестолорунда таза, чириген пириген жерлери жок. Бул кыскача азыр Ютубка киргизип коебуз, толук видеосун WhatsAppка киргизебиз, анан Ютубка дагы бүгүн же эртең киргизебиз. Себеби кириш үчүн мен азыр алыс жакта жүрөбүз, 420 километр келдик, ошого кириш кеч болот экен. Анан үйгө барып шашпай киргизебиз. Токко терезени тартып коеюн. Рессор оригинал, чириген жери жок, баллондор жаңы, запаскасы жаңы, түйлөрү таза боюнча. Бонго алгандар түшүнөт. Бонгону баштаганыма 6 ай болуп калды. 6 айдан бери канча эле бонго салып койдук. Баллондору полный жаңы, астын тартып коелу, иншалла. Полный таза боюнча, сыңгылдаган боюнча машина. Кийинкиси, так, 2018, елки, 10, ой, көрүнбөй калат экен да буга. 10/29 деп турат, көрсөңүздөр керек. Моторлор таза боюнча, иштери меткана метка турат. Бул жаңы, почти что жаңы машина, под масло сыяктуу машина. Машинасы пробегин бонгонун почти что алды десек болот. Биз салып бергендерден. Жылы 18. Бул жакта рессорун көрсөтүп коелу. Бул жакта рессор дагы 18, 10, 29. Жаңы, жаңы, чирик пирик жок. Болсу чаң. Бул жактары карданда метка, коробкалары, болттор полный жаңы боюнча. Кимге керек болсо, кайрылсаңыздар болот. Комплектациясы жакшыдан. 2018, стикер, баягы дагы электрический электроподъемниктер менен, 57 090 пробег, подогрев зеркала, руль, сиденья бар, монитор чоң, алты ступка механика, иштери таза. Навигациядан алба деп айтабыз, навигацияны алып койбо деп айтып коем, алып койдурбай эле салабыз. Экинчиден, домкраты дагы бар. Под капот айтсаңыздар, мынакей, под капот деген метка деген мына ошого аппак фломастер чийип койгон меткалар болот. Жазуу полный метка, метка ар биринде бар. Домкрат ушул боюнча кетет, кудай кааласа, домкрат алынбайт. Кээде жок болуп калып чыгып атты бир тонна, экинчиси кээ бирде бир тонна чыкпай калып атты. Жок болсо жок, айла жок, аны биз алып коюп эме кылган жерибиз жок. Минустарынан бир чийик, экинчи борттун ичинен жыгачты коюп, жыгач монтип мондай болуп көрсөңүздөр керек, жабышып калыптыр. Жыгач коюп жүрө берген, жыгач, жыгачтын чиринделери бар бир эки жеринде. Эми бул эч нерсе болбойт. А так сомнение кылмаса, мынакей, көрсөңүздөр болот, полный дыңгылдаган боюнча. Ошол, сиздер менен Корея маалымат Дос Ютуб каналы, атым Данияр. WhatsAppка чыксаңыздар, иншаллах, толук видеосу, 11 мүнөттүк видеосу бар, от и до тартылган. Ошону көргөндөн кийин алам же албайт деп чыга турган тартканбыз.